Ушу блогерликтен пайда барбы өзү негизи? Эмне кандай? Эмнеге блогер болуп алдың? Кубаке, эми ушул сөз сүйлөп калдыңыз, бир айтып коеюн да. Ушу блогерчиликтен эми пайда кичине бар. Башка блогерлер дагы айтып коеюн да, туугандар. Именно силер билесиңер ким кандай, YouTube'да канча блогер бар. Именно ошол блогерлер бардыгын эмес, ошондойлерге айтып атам жигиттер. Силерде 70 миң, 100 миң, 50 миң подписчик болсо эле сразу мен адам тандап, адам тоготпой, сенде 10 миң эле подписчик. Сен ким болуп калыпсың? Андай таксисин. Туугандар, сен дагы ошол бизге окшоп баштаган да ошолор. Бизге окшоп 2 миң подписчик менен, 10 миң подписчик менен баштаган. Баягы келип блогерлер менен чалып сүйлөп, братан, мындай поддержка деп сүйлөп коюп, чалып деп салам кылсаң, адам тоготпой, сенде 10 миң эле го, менде мынандай подписчигим бар, сен ким болуп калыпсың? Ответ деле бербейт, брат, башка блогерлерчи. Эми Мекендештер, кимде ким эң жакшы подкачка издеп аткан болсо, ушул эксперт паркты сунуштамакчымын. Таксопарктын проценти 3 түрлүү, күнүнө 55 сом, же болбосо каждый заказдан 2%, же болбосо каждый заказдан 4 сомдон алышат. Бул эксперт парк Кыргызстанда, Өзбекстанда жана Мароккодо жашайт, көптөн бери такси бираасын иштеп жүрүшөт. Булар жөнүндө эч кандай жаман сөз уккан эмесмин. Досуңуз келип, балансыңызга 1000 сомдон подарок алсаңыздар болот. Так что описаниядагы ссылкасына кирип, ошо менен подключение кыла бересиздер. Чогуу иштейбиз. Ассаламу алейкум мекендештер, Куба такси каналына кош келипсиздер. Бүгүнкү чыгарылышта Москванын номер 1 блогери Шаха Москве деген жигиттен маек кылмакпыз. Так что видеону аяк чейин көрүңүздөр, өтө кызыктуу болот. Суроо жооптор болот дегендей. Кеттик дальше. Салам алейкум, Шаха бай. Ассаламу алейкум, Кубаке. Салам алейкум, жамаат. Красавчик, иштериң кандай, ден соолуктар кандай? Аллага шүкүр аке, болтат, иштеп жүрөбүз, мындай. Жүрөсүң, красавчик болго эле. Ачки чечип алайын. Чечип кайчы. Шаха бай, экөөбүз 10 ай мурун жолугуп элес. Жолугуп сенен маек алгам. Аны Москвадан бир 15 миң адам көрүптүр да. Экөөбүз жолукканда кыргызча жакшы сүйлөй алчу эмессиң. Азыр кыргызчаны менден да жакшы сүйлөп калыпсың да. Азыр нормально эле сүйлөп калгам. Уже кыргызчаны биринчи баштаганда 2 жыл болду. 2 жыл ичинде зың сүйлөп атам. Кыргызчаны так сүйлөп. Мени көргөндөр кыргыз деп ойлойт, эркекче эле. Мен өзүм өзбек болсом деле жүрөгүм кыргыз дейт го. Молодец, молодец. Берчи колду мага. От души, брат. Иштериң кандай болот ата? Аллага шүкүр аке, иштеп жүрөбүз, ошол таксиде эле. Таксиде эле. 10 ай мурун таксиде болчуң, дагы эле таксиде экенсиң. Дагы эле такси, эчтеке өзгөрүш жок. 10 айдын ичинде Кыргызстанга барып, Кыргызстанда жашап, сварка жумуш кылып, короче, эми жашоодо бар жок болот экен да. Кайра эле ушул таксиге келип алып иштеп жүрөм. Кыргызстандан жакында эле келдиң сен, бир ай болду? Кыргызстандан жок, 2 ай болду. 2 ай болуп калды. 2 ай болду. Кыргызстанга барып да жана сварка менен бирдеке кылып движение кылып. Кыргызстанга барып, сварка иштеп, эми өзүм профессиям сварщик да. Ошо атам сварщик, ошо өргөнүп, сварка кылдым барып, качеля, там тапчан, ворота жасап, сатып. Короче, болбой калды. Эми мен Россияда чоңойгом да, брат. Россияда 20 жыл жашап, Россияда чоңоюп, анан Кыргызстанда жашай албай койдум. Ну, конечно, насип кылса барып жашайбыз эми. Молодец, Шаха, молодец. Силер көрүүчүлөр ушул Шаханын кыргызчасына кандай дейсиңер? Комментарийга жазып кеткиле. Кандай сүйлөп, так сүйлөп калыптырбы же дагы эле акцент барбы? Болбосо да үйрөтөйүн кыргызчадан. Анан Шахажан, такси рулимде иштейсиңби? Азыр 2 айдан мен таксопарк рулим менен сотрудничество менен иштейбиз. Эми мен тааныгандар билет. Мен деле YouTube'да жүрөм, каналы указать этип койсоңуз, ушул таксопарк менен чогуу 2 айдан бери азыр иштешип атабыз. Таксопарк нормально эле, брат, эч кандай. Главное, как положено аренданы төлөп, как положено бар жокту кылып, машинаны жакшы карап минсең, нормально иштеп жүрөм да. Мекендештер, ушул таксопаркка келип иштесеңиздер, Шахадан же Кубадан десеңиздер, силерге 2 күн бесплатно кылып берет. Эми мындай да, биз адамдарга көпүрө болуп беребиз да, көпүрө болуп реклама кылып беребиз. Калганы өзүңөрдөн условиясын окуп, договорлорун окуп, машинаны жакшынакай тээп жүрсөңөр эле, силерге эч ким унча калбайт. Анан жанагынтип ар кандай сөздөр болуп атат да, просто адамдардан өзүбүздөн күнөө кетет көбүнчө, анан баягы башка бирөөнү эле күнөөлүү кыла беребиз. Ошол, эми кеттик. Шахбай, кандай негизи эле эмне жаңылык болот жашооңдо? Жаңылык аке, өз таксистер биз жалкоо болуп калыппыз да. Бир нерсе кылам дейм, ушу таксиден чыга албай дагы эле такси кылып жүрөм. Ну, билбейм, брат. Жашоодо аракет кылтабыз го, эми
бир нерсе болор, аракет кылып мындай движение кылтабыз, бекер жүрбөй атабыз. Насип кылса, Кудай кааласа бир нерсе болор экен. Иштеп жүрөбүз го. Мурем таксиден негизи адамдар иштеп эле ошо менен эле баягы жашоо кылып, ошо менен эле өсөт атпайбы? Ошо чынбы негизи? Билбейм, Кээ бирлер иштегендер. алый берет. Таксинин акчасы буйрубайт. Чача мача деген. Жок, иштегендер иштеп эле машина алып, эмне үй алып, ал эмне кылтат, билбейм алар. Эми иштегендер такси мындай да, налево направо жүрбөй, как положено эртең менен туруп чайканада бир 2 саат отурбай, балдар менен, достор менен аш жебей, мындай как положено постоянно жумушта иштесең, брат, нормально иштесе болот. Билбейм, балдар 15 миң, 20 миңден жаап атабыз дейт. Көп таксистерди карасаң, ошол эле аренда машинада 2-3 жылдан бери эми алар может неправильно жүрөр, может налево жүрөр, направо жүрөр. Брат, как положено официальный жумушта иштеш керек да. Эртең менен туруп, как положено кечинге чейин үйгө кирип уктап, дагы эртең менен чыгып иштесе болот. Просто көз жалкоо кылып коебуз да, таксистер, көз жалкообуз да. Жалкообуз да. Ошо машинада отуруп, бүгүн болбосо эртең болот деп коебуз да. Ошондой. А так иштеп атам, брат, албайм. Акча таап атам, жашоом өтүп атат, бала чакамды багып атам, үйдү стройка кылтам, нормальный. Просто башкаларга айтканым, көбү азыр Кыргызстандан көрүп аткысы керек. Биз дагы Москвага барсак болобу, документтер кандай болуп атат? Жигиттер, иштегендер иштеп эле жүрөт. Келе бергиле. Документти зың кылып, бар жок как положено законду нарушать этпей Москвада, Россияда. Силерге бирөө үн чыкпайт, тагылар эчтеке дебейт. Келип ишти кыла бергиле жигиттер. Москва чоң. Ооба, бирок биз адам баласы мындай да, эки колубуз бар, эки көзүбүз бар, бүт баары на месте да. Ушуга Кудайга шүгүр кылып, наалыбай, проблема кылбай, ишти кыла берсек, баары жакшы болот туурабы? Ооба. Главное адал эмгек кылыш керек. Халал Халал. жүрүш керек да, бирөөдү алдабай. Бирөөдү шака дейт. Канча жылдан бери бир эле көбү блогерлерди көрөм. Силер неге эмне мен өзүм айтып берейин, шака сен неге болуп кетпейсиң? Ошол эле подписчигиң бар жок бар, машина айдайсың, акча таап атасың, болуп кетпейсиң дегендерге туугандар. Мен өзүм айтайын, мен халал жүрөм да, бирөөдү алдабайм, бирөөнүн акчасын албайм, бирөөдү алиндей кылбайм. Эси ошондой жумуштар кылганда да аны болуп кетет элем. Халал кылган адам ала насибинче алам. Ошон үчүн болуп кетпейинби дейм да, кубаке билбейм. Эси бирөөдү алдап, короче, YouTube'да махинациялар кылып, подписчиктерди алдап, акча тапсам, мен деле аны болуп кетет элем. Но андай кылбайм, мен тегиз жүрөм да. Ошол Кудайга шүгүр деп ушул машинаны айдап жүрөм. Ошон үчүн а так бертат да. Насибинче алсам. Главное адал эмгек кылып, өз жолубуз менен жүрсөк болуп кетебиз. Эч кимден эми алдабай элечи, нормально. Так что негизи бул видео Москваны тартпайсың. Москвада мошенниктер көбөйүп кетти. Бири-бирин алдап эле, эптеп бири-биринин үстүнөн бирөө акча таап эле, ушундай бир нерселер көп болот да шака, Ооба. Негизи Айныкса мынау регистрация, прописка, документтер, билберекаттар кылган дегендер, билесиз го, Москвада толуп турат. Кыргызды алдап атат, барсаң акчасына, картасына акча которсоң, эртең алып таба албайсың. Жок. Тегиз жүрүш керек да. ооба, просто бирөөнүн жашоосуна, бирөөнүн тагдырына балта чапкып коюп атабыз да. Ооба. Ошол регистрация кылып берем деп алдап кетип, ал киши мисалы менттерге түшүп калып, депорт болуп кетип атат туурабы? Ооба. Келбейт кайрачы алчы. Акча табам десем, брат, менде дагы возможностьтар бар да. YouTube'да ушинтип, туугандар, андай кылып берем, мынандай документ жасап берем, акча которо бергиле, мени тааныйсыңар десем, мен деле сразу акча болуп кетсем болот. Просто ал халал акча эмес да, кийинки дүйнөдө өзүбүз жаап беребиз. Лучше не надо. Керек эмес. Ооба. Эшикте жаандап калды, машинага ичине кирип отурдук. Шаха, дальнейшем негизи кандай пландарың бар? Ушу таксиде эле каласыңбы? Дальнейшем точно билбейм ака, өзүм деле ойлонуп жүрөм. Ну, таксиден точносын айтсам, эми жададым деп айтпайм го, ушунда акча таап атам, бала чакамды багып атам, но эми Кудайым өзү пешене жазган эмне болот экен, насибинче билбейм, дальнейшем көрөбүз. Ну, движение кылтабыз. Ал движениелерди айта албайм, конечно, но башка доходдор Негизи бар да, бар, башка доходдор, башка доходдор бар. Деги эле таксисттерге, Москвада таксисттерге эмне деген сөзүң бар? Эмне деп айтып кетет элең? Эми таксисттерге именно ушу таксиде айтайын да, бир жерде отурбаш керек экен. Ушу таксиде отурсаң, такси болуп башка движение дагы кылыш керек да, бир доходдо турбаш керек. Там тут ушул башка жерлерден кичине доходко аракет кылып, мына бирөөдү алдабай, главное,
халал акча менен движение кылып бир движениялык кылыш керек, акча табып бул жашоодо не акча эмес го жашоо, но акча үчүн иштеп жүрөбүз го. Акча үчүн иштеп бир неме боло эле деп жүрөбүз. Ошого аракет кылгыла жигиттер, силер дагы башка жерлерден. Мен дагы ошондой эле мына жүрөм. Ошол такси элемин мен, эчтеке өзгөрүш жок. Но аракет кылтабыз. Башка таксистер аракет кылып, иштегиле, кафеге 1 саат отурбай, үйдө уктап, эртең мен уктап калыптын, саат 11 болуп калыптыр дебей ишти кылгыла. Ушундай. Мен совет деле бергени баягындай бала эмесмин. Жакшы. О, Camry айдап жүрөсүң да көптөн бери. Негизи таксиге ушу Camry жакшы келет го, э? Комфорт плюске ого. Комфорт, Комфорт плюске жумшак и мындай өзүнө достойный машина экен. Комфорт плюске именно ушул Camry мага жагып калды. Bundan алдын Arizo айдадым, башка машина айдадым. Последний ушул мына Camry'де 2 айдан бери Camry'де калдым. Camry'де айдап жүрөм. О, негизи клиенттер дагы ушу Camry'ден заказ кылса, отказ кылбайт экен да. Кылбайт экен. Күтөт экен. Койт 10 мүнөт, койт 15 мүнөт болсо берет экен да. Ошондой комфорт плюстө. Башка китайский машиналар мына Бистюн бар, Бистюнду заказ кылса, мен айдадым Бистюн дегенде 2-3 заказ түшөт, атмен болот, Camry'де атмен болот. Мен клиенттерге дагы жагат мына 73 кузов. Шаха, негизи ушул блогерчилик кылып жүрөсүң да, Instagram'ың бар, Instagram'ды астыда отмет кылып кетем. Достор катталып коюңуздар. Ушу блогерчилик кылып жүрөсүң, ушу блогерчиликтен пайда барбы өзү негизи? Эмне кандай? Неге блогер болуп алдың? Кубаке, эми ушул сөз сүйлөп калыңыз, бир айтып коеюн да. Ушу блогерчиликтен эми пайда кичине бар. Башка блогерлер дагы айтып коеюн да, туугандар. Эмне силер билесиңер, ким кандай, YouTube'да канча блогер бар. Именно ошол блогерлер бардыгын эмес, ошондойлерге айтып атам жигиттер. Силерде 70 000, 100 000, 50 000 подписчик болсо эле сразу мен адам тандап, адам тоготпой, сенде 10 000 эле го подписчик. Сен ким болуп калыпсың? Андай таксисин. Туугандар, сен дагы ошол бизге окшоп баштаган да ошолор. Бизге окшоп 2000 подписчик менен, 10 000 подписчик менен баштаган. Баягы келип блогерлер менен чалып сүйлөп, братан, мындай поддержка деп сүйлөп кой, чалып деп салам кылсаң, адам тоготпой, сенде 10 000 эле го, менде мынандай подписчигим бар, сен ким болуп калыпсың? Ответ деле бербейт, брат, башка блогерлерчи. Эми бардыгын айтпай атам, задевать этпеп, обида кармабагыла, просто ошондойлорго айтып атам. Туугандар, силер подписчигиңер көп болобу, аз болобу, мага барабан. Просто мен айткан сөзүм адам менен бирдей болуш керек. Мен подписчиктерим менен, брат, ишенесизби, менде 10 000 подписчик болсо, Instagram'да 8 000 подписчик бар. Бардыгы мен бирдей сүйлөшөм. Блогер болобу, подписчик болобу, бардыгы мен. Даже WhatsApp группам бар, билесиз. WhatsApp группамда бардыгы мен сүйлөшөм ошол жерде. Мен тааныбайм аларды. Ким алар? Мен душманымбы, мени хейтеримби, сөрамбы, бирдей сүйлөшөм. Ошон үчүн блогерлерге да айтып кетейин. Силерде подписчик көп болобу, аз болобу, бирдей сүйлөшкү эле жигиттер. Сразу YouTube'га чыгып алып эле акча кылыш керек, бизнес кылыш керек, акчаны табыш керек. Элди ким ойлойт анда? Подписчиктер дагы ойлош керек да. Бул сразу эле баягындай акчаны ойлой. Ошого бардыгы менен бирдей болуш керек. Адам тоготпой, андай кылбай, биз дагы Кудай калса эртең каяктан билесиңер, может болуп кетербиз. Болуп кетсек деле ошондой сүйлөшөбүз кылбайт. Бул все равно болуп кетчи, Ашаха. Адам баласы негизи эң маанилүү нерсеси бул адам баласы өз жөнөкөй болуш керек да. Канчалык ойду көтөрүлсөң дагы, жана кыргызча жомок бар, жомок эмес, эми болгон окуя да, баягы эски чокоюңду жаныңа алып туруш керек. Болду. Чөнтөгүңө салбашың керек. Конечно. Бирдек болуп көп баратканда эски чокойду карап туруп, мен ушундай эмес белем. Мен буга чейин ким болдум эле, азыр киммин деп мындай өзүңө сурай берип жөнөкөй болуш керек да. Мен ошо жашоодо бир нерседен корком эке. Эртең каяктан билесиз, эртең мен болуп кетип калышым мүмкүн да. Может байып кетип, бир жакшы акча табып, мен болуп кетип, кайып болуп кетсе, мен деле ошол нерседен корком. Азыр кандай жүргөн болсом, болуп кеткен дагы ошондой жүрөм. Неге? Эртең болуп кеткенде дагы жыгылып паске түшүп калсам эке, адамдар айтат, Шаха дейт, болуп кеткенде адам тоготпой койду эле, мына эми жерге түшүп калды, эми кандай болду, эми эмне дейсиң Шаха дейт. Ошондон корком, что адам болуп кетсе дагы, болбосо дагы бирдей жүрүш керек. Эртең эмне болот, каяктан билесиң, эртең машина менен авария болуп кетсең өлүп каласың. Аны эч ким билбейт, темир машинада жүрөсүң. Ошон үчүн бардыгы менен бирдей болгула турганда. Ошо эми башка блогерлер мен баягындай сүйлөп, андай мен жаман көрбөйм, бардыгын бирдей. Мен ошолор бар, биз деле жүрөбүз.
блогерлер ассалам алейкум силерге дагы. Тинч болуңар. Ошо мекендештер экөө Шах экөөбүздүн кичине маегибизди көрдүңүздөр. Баарыңыздардын аянычын көрүп бергениңизге чоң рахмат. Если жакса лайктан коркпоңуздар. Оюңузду астыга билдирип коюңуз ушу блогерлер боюнча. Деги эле мындай сөзүңүз болсо жазып коюңуздар. Ошол баарыңыз аман болуңуздар. Ассалам алейкум туугандар. Көрүшкөнчө. Тинч болуңар. Ушул видеого лайктан басып, оюңуздар комментарий жазып койгулачы жигиттер. Ассалам алейкум. Салам алейкум.